Новопокровка айылынан квартирный бизнеске ыңгайлуу участок издегендерге өтө жакшы вариант чыкты. Новопокровка айылынан Борбордук көчөсүнөн, Сказка дүкөнүнүн ылдый жагында эле 8 сотых участок, фактически 12 сотых участок үйү менен кошо сатыкка чыкты. Кызыл китеп, документ жактан эч кандай маселе жок. Баасы 110 миң доллар. Реалдуу клиенттерге сүйлөшүү жолдору каралат. Түзмө түз ээси менен сүйлөшөсүз. Ээсинин номери 0700 63 99 22. Мектеп, бала бакча жана оорукана эң жакын аралыкта орун алган. Газ, свет, суу, коммуникация, баардык коммуникациялар бар. Сатылып жаткан участокко баруу үчүн Бишкек шаарынан келе жатып, ушу Ленин көчөсү менен эле Сказка дүкөнүнөн өткөндө так ушул жак менен эле кирип кетесиз жана тигил жактан деле кирсеңиз болот. Карама каршы биринчи линия деп деле эсептесек болот. Бул жагында мектеп орун алган. Сатылып жаткан участоктун көчө тарабында турабыз. Пескоблок менен тосмолору тосулган, дарбазасы орнотулган. Бул жагы менен башкы жолго чыксаңыз болот. Ленина көчөсүндө орун алган. Карама каршы биринчи линия деп деле эсептесек болот. Киргенде эле ушундай стяжка коюлган. Үйү дагы жашоо шартка ылайыктуу, үйү дагы бар, 80 чарчы метрди түзөт. Документ жактан кадастровый план болуп, жаңы өзгөртүлгөн экен. Эч кандай маселе жок. Мынакей, участок ушундай кенен деп айтсак болот. Аркы көрүнүп турган пескоблокко чейин. Азыр үйдүн ичиндеги обзорду көрсөтүп коелу. Эле ушундай бул жагында санузел бар экен. Бул жагында болсо ашкана бөлмөсү. Бул жагында жатакана бөлмө. Төрт бөлмөдөн турат экен. Участок, бул участок өтө кенен участок, квартирный бизнеске өтө ыңгайлуу вариант деп айтсак болот. Көчө тарабы 11, ал эми узундугу болсо документ боюнча 66, ал эми фактически болсо 75 метр болуп саналат. Участоктун чектери так ушул жерге чейин жайгашкан экен. Кимге кызык болсо, лайктан басып сактап алыңыз жана ошондой эле Новопокровкадан кенен участок, бизнеске ылайык участок издеген дос туугандарыңар менен сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуз.